Нешендеген кылымдарды карытып, улуу кыргыздын атын өчүрбөгөн кайраттуу элдин урпагы бекем мамлекетибиздин пайдубалын өчүрбөй сактап келе жатканы элибиздин күжүрмөн эмгеги, чептей бекем кайраты ажырагыс биримдигинен кабар берет. Мына ошондон улам калк арасында эр жигит эл четинде, жоо бетинде деп айтылганы жөн жеринен эмес. Ар бир азамат аскер курагына жашы жеткен соң колуна куралын алып, ата мекенди коргоого даярдыктан өтүп келүүгө тийиш. Мына ошол аскердик кызматын өтөгөндөрдүн арасында 1987-89 жылга чейин Германияда болгон Жапаракунов Самарбек. 7-класс окуп жүргөн кезимде атам качып болуп калды да. Анан мен үйдөн улуусумун. Анан кийин ушу армияга барганда мен сездим, что мага атамдын тарбиясы жетишпей калган. Анан эркек балага чын айтканда баягы атанын тарбиясы керек экен да. Анан ошо жетишпей калган атамдын тарбиясын мен ушу армиядан алдым десем болот да. Бизге развед рота болчу, чалгындоо ротасы болчу. А жерге баягы баарын ала берчү эмес, тандап алчу. Анан мен ошо жалгыз кыргыз болчумун да ошо жерде. Мырзалар үчүн эң башкы ыйык милдеттердин бири ата мекенди коргоо. Убагында аскерге барган күндөрүн эстеп, армиянын тарбиясы, күчү Айтор жашоодо да чоң таасирин тийгизгенин айтат. Биздин полк убагында ошол 1945-жылы баягы май айында ошо Берлинди баягы штурм кылганга, Берлинди алганга катышкан экен да. Ошон үчүн баягы гвардейский деген наам берген экен. Андан кийин биз ошо Берлинден нары бир Магдебург деген шаар бар, ошонун жанында бир Бург деген шаар бар эле, кичирээк шаар, ошонун ичинде жайгашкан болчу. Эми баягы биз жашаган казармаларда мурда ошо Гитлердин бир мёртвая голова СС деген бир дивизиясы турчу экен. Күчтүү дивизиялардын бири экен. Анан биздикилер барып алгандан кийин ошо жерде ошо казармаларга отурташып, ошо жерде 2 жыл жашадым десем болот да. Мен Германияда 2 жыл жашагам десем таң калып калат кээ бир кишилерчи, эмне кылып жүрдүң аякта депчи. Армияда кызмат кылганбыз. Анан эми ошол кездеги масштаб эми азыркы менен салыштырып келгенде ошо Германияда эң ошо союздун эң чоң группировка баягы аскер бөлүгү ошо Германияда болчу да. Самарбек мырза ошол кездеги 15 союздук республиканын курамында кызмат өтө, анын эң бактылуу жылдарынан болгонун кошумчалап, кызыктуу учурларын дагы эстеп өттү. Жаңы барганда мен бир ученияга чыгып калдык Токойдун арасына. Анан кийин Токойдун арасында ученияга чыкканда баягы часовой болуп турасың да, автомат менен түнчүндө турасың. Анан мен барганда присяга алгандан кийин сразу кеттик, бир эле ай болгон да барганда, көп нерсени түшүнбөйсүң. Анан бир күнү түнчүндө баягы часовой болуп штабтын жанында штабты кайтарып турганбыз. Анан түн ортосунда бир кезден аркаман жалгыз турасың да, часовой болгондо объекттен кайтарып. Автомат менен турсам, аркаман бир үн чыгыпты да. Анан бурулсам, эки киши экен. Экөө тең бирөө мени көтөрүп чапты да, автоматымды алып туруп эметти да. Баягы жерде нападение болду да мага. Бирөө колумду кайрады, эчтеке кыла албай калдым да. Анан мен кыйкырып атам баягы жерденчи, тревога, нападение деп, посмо эмне келген нерсени баарын кыйкырып, ызычы кылып атам. Анан тигилер болду, все, мы свои, короче, перестань, хватит кричать деп калды. Анан караса биздин эле ротада служить эткен баягы мурунку чоң деттер экен да, дет деп коет, бир 6 ай калганда дет болосуң да армияда. Деттер экен да, баягы шылдыңдап тамаша кылып ойноп атышыптыр да. Бирок мен баягы ушунда катуу кыйкырган экен, баягы бир кезден кийин тревога болду да, ызычы болуп, командир полка келди, ызычы болуп калды да. Анан начальник штаб келип мага баягы эртеси күнү баягы бүт часть күлүп ушундай окуя болду депчи. Анан эртеси күнү баягы мага благодарность объявлять этти да. Правильно поступил депчи. Бала жарык дүйнөгө келгенден баштап мекенчегин сүйүүгө, тарбиялап өстүрүп, аскер курагына келгенде аскерге жөнөтүп, өз мекенин коргоп келүүгө багыт берсек. Анткени күчтүү мамлекеттин артында чептей бекем куралдуу күч түзүмү турарын ар бир кыргыз жараны эстен чыгарбаса.